Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда ушул тору кулун бар экен, 6 айлык кулун. Азыр маалыматтын тагыраак, толугураак кылып кулун ээсинен алайлы. Колго көнүп калыптыр, туугандар, жооштугу аябай сонун экен. Чуркашты карагыла, арыштап, бойлуу бойлуу тай экен, туугандар. Жанарбек эке, ушу токтотуп туруп бир маалыматын бериңчи. Сайыз таза, Чүйдүкү, Карабаев. Чүйдүн жылкысы бул. Чүйдүн жылкысы экен, туугандар, 6 айлык бул. Бул колго көнүп калыптыр го, э? Колго көнүп калды. Ана. Жеп ичкендер кандай? Полукровка экен. Энеси полукровкабы? Полукровка. Күлүктүн балаздың. Дагы кандай маалымат бар? Аталарынан кабар барбы? Ошо баягы Чүйдүн эле жылкысы. Энеси полукровь, бирок жаныбар. Буту колу узун экен, туугандар, моюндарын карагыла. Ойноктоп, бияк бетке өтүп алыңыз, күнгө чагылышып көрүнбөй калат экен. Колго аябай жакшы көрүнүп тур, туугандар, послушный жылкы экен. Карага, жетелегенде токтогондо токтоп. Дареги, туугандар, Бишкек шаарында ар дайым эле чыгарып жүргөн Жанарбек экенин да көпчүлүгү таанып калдыңар окшойт, туугандар. Жакшы жылкыларды элге тартуулап келатат. Азыр эми баасын сурап коелу. Баасы канча эми бул кулунуңуздун? 85 миң. 85 000, кеми бар, э? Кыргызстан доставка. Буту колдорун да бир көрсөтүп коелу, тазабы? Таза. Баягы кулун кезинде көпчүлүк анан андай экен, кийин чоңойгондо мындай болуп калды деп көп айтышат экен да. Ошого бир айланып, жакшылап көрсөтөйүн. Ден соолугуна буюрса жооппу? Жакшы. Мына, туугандар, баасын уктуңар. Кулун аябай жакшы, мындай бою башы бийик жылкы экен да. Энеси полукровь, атасы Чүйдүн жылкысы экен. Дагы бир бастырып коюңчу, чуркатып. Бери кайтарыңыз, э. Мына, туугандар, маалымат ушундай болду. Кимге жаккан болсо кулунду, номерлерди астына жазып калтырабыз, туугандар, ар дайымкыдай. Ошол жактан байланышка чыксаңар болот.